Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Кыргыз Республикасынын административдик аймактык бөлүнүшү. Кыргыз Республикасынын аймагындагы өрөөндөр бири-биринен бийик тоо кыркалары менен бөлүнүп, табияты, экономикалык жактан өнүгүү деңгээли бири-биринен айырмаланып турат. Административдик аймактык бөлүштүрүү эмне үчүн зарыл? Биринчи, жергиликтүү өзүн-өзү башкарууну жакшыртуу. Экинчи, эмгектин аймактык бөлүнүшү жана аймактарды адистештирүү. Үчүнчү, өндүрүш жана өндүрүш күчтөрдүн натыйжалуулугун арттыруу. Төртүнчү, айыл чарба тармактарын аймактар боюнча өнүктүрүү жана башкалар. Административдик аймактар төмөнкү 3 баскычтуу бирдик менен бөлүштүрүлгөн. Республика облустарга, облустар райондор жана шаарларга, райондор айыл аймактарына бөлүнөт. Азыркы мезгилде Кыргыз Республикасы 7 облуска бөлүнөт. Аларга Баткен, Жалал-Абад, Нарын, Ош, Талас, Чүй жана Ысык Көл облустары кирет. Ар бир облус райондордон турат. Жалпы 40 административдик район бар. Азыр бул катардагы номерлер боюнча райондорду санап чыгабыз. Лейлек, Баткен, Кадамжай, Чоң Алай, Ноокат, Араван, Кара Суу, Алай, Үзгүн, Кара Кулжа, Сузак, Базар Коргон, Локен, Аксы, Алабука, Чаткал, Токтогул, Тогусторо, Карабуура, Бакаята, Манас, Талас, Панфилов, Жайыл, Москва, Сокулук, Аламүдүн, Ысыгата, Чүй, Кемин, Жумгал, Кочкор, Актала, Нарын, Атбашы, Ысык Көл, Түп, Тоң, Жети Өгүз жана Аксуу райондору. Жалпы 31 шаар бар. Алардын экөөсү республикалык мааниде, Бишкек жана Ош. 12 шаар облустук мааниде. Баткен, Кызылкыя, Сүлүктүү, Жалал-Абад, Каракөл, Майлуу Суу, Ташкөмүр, Балыкчы, Каракол, Нарын, Талас, Токмок. 17 шаар райондук мааниде. Исфана, Айдаркен, Кадамжай, Токтогул, Кочкор Ата, Көк Жаңгак, Кербен, Чолпон Ата, Үзгүн, Ноокат, Кара Суу, Кант, Шопоков, Кайыңды, Кемин, Орловка жана Карабалта. Жалпы 8 шаарча бар. Аларга Восточный, Кетмендөбү, Көкташ, Кызылжар, Шамалдысай, Орто Токой, Пристань Пржевальск, Бордо кирет. 453 айыл аймакка бөлүнгөн. Көңүл урганыңыздарга рахмат.